Бакаяты райондук жалпы дарыгерлик практикалык борборуна караштуу соматика бөлүмүнүн тажрыйбалуу дарыгери, күчтүү терапевт, невролог Шаршембек Өмүрбаев жетектейт. Шаршембек, мына иштегенден көрүшү жарым кылым болоюн деп калып жүрсү эле. 50 жыл деген тамаша жумуш эмес. 50 жылдан бери мына эңкейип элге кызмат кылып атсың. Мына айрыкча мынагу быйылкы мына күндөгү жолдо айрыкча кийинки убакта адамдар арасында мындай жугуштуу оорулардан башка оорулардын түрү көбөйдү. Айрыкча мынагу аз кандуулук жана жанагы аз кандуулук сыяктуу ушундай ар кандай жугуштуу оорулар, жугуштуу эмес оорулар көбөйүп атат. Мына ушунун деңгээли кандай? Өзүңүздүн оозуңуздан угалы деп атайын келдик сизге. Действительно, азыр күндүн ызыгына байланыштуу давлениелери ар картаңдардын давлениелери көтөрүлүп, анын үстүнө дагы жүрөк оорулары көбөйүп кетти. Мына күндүн ызыгына байланыштуусу көбөйүп атат. Негизи оорулар вообще эле көп. Биздин оорулар аябай көп. Анын үстүнө ошо ооруларды дарылайбыз. Жардам беребиз. Мына ичеткөкнай, эсин газ инфекциондук оорулар жаш балдардын арасында эмчектеги бузу балдардын аябай көбөйүп кетти. Себеп дегенде жаш энелер жакшы каралбай калабы же жакшы окутпабы ошол аябай көп. Көп больнолор түшүп атыр, көбүнө жардам берип атыр колдон келген. Өзүбүздүн больницасынын негизинде жаш балдарга бесплатный дарылар бар, аны берип атабыз. Калган дарылар бар, доступный дарылар. Кээ бир дарылар бар эми ал фирмалардын дарыларын биз колдонбойбуз, аны өздөрүнчө сатып келет. Бирок өзүбүздүн больницабыздын дотациядан берген дарылар менен дарылап чыгарып кетип атабыз. Кудайга шүгүр, жаман эмес. Кадрлар маселеси кандай болуп атат? Мисалы үчүн жогорку билимдүү, атайын орто билимдүү кадрлар кандай болуп атат? Бир учурда болгон кайсыда таппай калган учурлар болду. Мынакей мырзаларыма карыды, пенсия кетти, жаштар менен коноктоо кандай болуп атат? Кадыр действительно жаш балдардын келиши айылда райондорго келиштеши кыйын болуп атыр. Себеп деген аларга кандайдыр бир немелери барбы жокпу ушулуп бизге көп жылдан бери иштеймин, 45 жыл болду мен иштегеним. 45 жылдан бери аз эле келди жаш балдардын иштеп келгени. Баягы эле мурунку эле өзүбүз иштеп атабыз. Арабыздан картаңдарыбыз деле кетип атыр. Жакында эле өзүңүз көрдүңүз, өзүбүздүн 56 жыл иштеген хирургубуз кетти. Анын ордунда толуктап жаш балдар бар эми, алар канчага чейин иштейт билбейсиң. Но бирок кадрлар вопросу кыйыныраак айыл ичинде келип иштеп кетиш. Коет эрте мененки кыздар менен чогулуп түнкү оорулардын акыбалдарын ал жайын сурап, кимиси оору, кимиси жеңил, ошодон баштайбыз. Анан кийин оору ооруларды консулим болуп чакыртып, консультанттарды чакырып, консулим менен карап, ошого жараша иш кылып дары дармектер беребиз, ошого жараша жумушту күнү баштырат. Негизи ошол жумушту көп нерселердин баардыгы чогуу коллектив менен чечип, коллектив менен иштейбиз. Ушундай күн тартибинде биз дайым ушундай иштеп көнүп калабыз. Жеңилдеп калды. Турабы атасызбы? Айым көрүп атып. Улук медайым Гүлнар Мурзаева, Бегим Марленова, медайым Тилек кызы Айганыш жана ар бир суркоонун кабак башын байкашып, Асейдин сынык сыпа мамиле жасашып, оорулуунун көңүлүн көтөрүп турушат. Ошентке дарыл болду. Шулпан бир түрлүү бир неврология болду, жүрөктүн эме өкүмдүк. Булар эртең мененки таңкы заардан түнкү уйкуга чейин күчү менен ден соолук сактоодо турушат. Өзүнүн өзүнүн өзү кармап, өзүн сактап, өзүн коопсуздугун карап, ден соолугун карап, жашыл нерселер болуп турса, бул адам деле жакшы өзүнүн организмин кармап жүрө алат. Негизи иммунитет деп коет, бизде ошо түшүп калса, менен тиги оорукту ошолорду сак болуш керек да, башка ооруларды түрттүрбөй. Оорунун түрлөрү көп, ар кандай ооруйт, ар кандай болот. Ооруга айтыш кыйын, ошон үчүн өзүн өзүн карап сактап жүрсө, көпкө чейин адам баласы өзү деле ооругандан алысыраак болот. Материалды даярдаган Жомарт Бейшеналиев, Азамат Карабатаев.